Карасаңар, машинанын эшигинде сырттагы градусту билдире турган сенсорный цифралар менен билсеңиз болот экен. Башкачалыгын айтайын, карагылачы, 3D'де машинаны любой жактан көрсөңөр болот экен. Кааласаңар, без машины, кааласаңар, с машиной. Кыскасы, өтө башкача экен. Кааласаңар, машина бар, кааласаңар, астыңкы баягы повороттору силерге точный направление көрсөтүп бере турган машина. Китаец Jetour, кыскасы, минип кете ауыр деген машина экен. 2000 канча эле жылы? 2023, 1.6 көлөм, бензин машина, электричка эмес. Көргүлө мына дизайнды, вообще баягы Lexus ES, Lexustун жаңы мордасына окшотуп коюптур. Машина 360 градус камералары каралган, дөңгөлөктөр жаңы абалда, өзүнүн штатный дискаларында, слепой зона бар, повторный поворотник бар, эшиктер бесключевой доступ, ачылышы дагы оңой. Ички абалдарын көрсөттүм, подсветкалары ар кандай БМВ кошуп өзгөрөт экен, достор. Ачылышы дагы өтө оңой, Sony акустикаларында, полный электропакет, электрический плавающий сиденье, кожаный салон, управлениясы өтө жөнөкөй, мультируль, аркаңкы сиденьялары дагы кеңири, достор, печкалары жакшы иштейт экен. Кыскасы, өзгөчө машина айдайм дегенге ошол машинаны сунуштайбыз. Машина, билесиңер, Jetour келгенде өзү баягындай неме, ажиотаж болгон. Ошо ажиотаж болгон Dashing деген Jetour силерге Салам Авто KGден азыр чыгып атат. Баасы 20 000, 21 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Кимге кызык болсо, машина автосалондо турат, келип көрүп, соодалашып алсаңыздар болот.